Саламатсыздар ба, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн саясаттануучу Эмил Жураев менен бирге АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкендин Кыргыз президенти Садыр Жапаровго жолдогон каты, анын мааниси жана андан кийин Садыр Жапаровдун берген жообу жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Эмил агай, саламатсызбы? Саламатсыздар, келгиле. Алгач эле ошол каттын жалпы жөнүндө сөз кылсак, жалпы мааниси эмнеде, мунун маңызы эмнеде, ошону бир аз түшүндүрүп берсеңиз. Бул эмнени билдирет да, атайын кат жазып жолдогону? Биринчиден албетте мындай кат жазганы АКШнын өкмөтү тарабынан, расмий бийлиги тарабынан Кыргызстандагы айтылып жаткан окуяларга талкууланып жаткан мыйзам долбоорлоруна маани берилүүдө дегенди байкасак болот. Албетте бул жөн гана өзүбүздүн ички эч ким укпаган, сырттан эч ким билбеген процесстер болуп атат дегенден алыс болушубуз керек. Бизде ушундай маанилүү нерселер болуп атса, талаштуу нерселер болуп атса, албетте ал биз менен кызматташып келаткан өнөктөштөргө дагы албетте кызыкчылыгы кызыктуулугу бар. Блинкен биздин маалыматыбыз эми эле пайда болуп атпайбы? Февраль айынын башында. Ал кат расмий түрдө Кыргызстанга жеткирилгени 17 январ күнү болгон экен. Январдын эле ортосунда келиптир. Ал катында өтө сылык дипломатиялык тил менен биринчиден Садыр Жапаровду президентти кызматташтыгы үчүн алып барылып жаткан кызматташтык үчүн ыраазычылыгын билдирип, анын ичинде өзгөчө ошол сентябрь айында өткөн жылдын Нью-Йоркто болуп өткөн саммит деңгээлиндеги жолугушууга катышкандыгы үчүн, ал жолугушуунун ийгиликтүү болгонуна салым кошкондугу үчүн ыраазычылыгын айтып, ошол кезде ушул жемиштүү алдын ала алдыга карай прогресске жетише ала турган кызматташтыктын бир көйгөйү пайда болуп аткандыгы, бул ошол баарыбызга азыр белгилүү болуп таанымал болуп калган чет элдик өкүлдөр деген мыйзам долбоорунун алкагында. Бул эгер ушундай чындап долбоор мыйзам болуп кабыл алынчу болсо, бул Кыргызстандагы буга чейин жетишилип жана чындап мактоого жетишкен, мактоого татыктуу болгон ушул эркин коомдун, жарандардын активдүүлүгүнүн, деги эле жарандык эркиндиктердин деңгээлин кескин басаңдатып, жарандардын коомдун өнөдөгүүсүндө, коомдун жашоосунда ар кандай жемиштүү иш аракеттерге катышуусуна бөгөт коюп коет, азайтып салат жана бул өз кезегинде кызматташууга да кедергисин тийгизет деген мааниде кат жазган. Анан ошол каттын азыркы жогорку кеңештин кароосунан чет элдик өкүлдөр жөнүндөгү мыйзамдын алынып салынуусуна канчалык тиешеси бар деп ойлойсуз? Аны өтө чаржайыт божомол гана түрдө сүйлөшүбүз мүмкүн. Албетте кайсы бир деңгээлде мунун деле мааниси тийген болушу мүмкүн таасири. Бирок акыркы ошол кечээ бир күн калганда, эрте каралат деп жатканда, кечинде ал Жогорку Кеңештин күн тартибинен алынып салгандыгы жөнүндө бир канча түшүндүрмөлөр ошол арада 2-3 дагы бул проектинин долбоордун варианттары пайда болуп, ошолордун арасында келишпестиктер, айырмалар байкалып, аларды бир эмеге орток бир вариантка долбоорго келтирмейинче кароого мыша элек деген жүйө менен алынып коюлуп. Ал Антони Блинкенден жана айтпадыкпы, 17 январда каты келген болсо, биз билебиз ошондон бир жума кийин 23 январда бул мыйзам долбоору профилдик Каралды. комитетте, парламенттин профилдик комитетинде, конституциялык түзүлүш боюнча комитетте каралып, анын видеосунда көрүп аттык баарыбыз. Бир топ бир эки депутат өтө жүйөлүү, өтө орчундуу суроолорду берсе, жетенчиктеп түз жооп бере албай жатып, жана докладчиктер жооп берген, алып чыккан тараптар урага салып эле, түртмөлөп эле дээрлик бир добуштан бир гана добуш каршы болуп, калганы макул болуп өтүп кеткен. Демек
Sokakta algandan keyin bir cumanın içinde demek tasir dele bergen. Yok jalpı ikinci okuga kirgizilet degen jalpı parlamentik oturuluştan karalıştan alıp salgandardı elbette. Öte kızık hocadan. Андан сырткары Блинкен өз катында Кыргызстанда бул мыйзамдын кабыл алуусу негизи Кыргызстанга башка өлкөлөр тарабынан келип аткан жардамдардын азаюусуна алып келет деген коркунуч бар деген дегендей айтыптыр да. Негизи эле Кыргызстандагы сиздин оюңузча Кыргызстанда чет элдик гранттардын орду канча? Биз грант дегенде эле көнүп калбадыкпы? Бул жарандык коомго келген гранттарды айтыпчы. Негизи эле Кыргызстандын мамлекетинде гранттардын орду канча? Эгер бул азайса, кандай коомго кандай таасир? Grantlar bizim ekonomikamızda sosyallık kamsızlığı en ili çoğun rolde oynayıp gelir. Bu akırtı 3 yılda da ulanıp gelip ta cana 3 yılda murdakı gelgen 30 yıl boyunca da olup gelgen. Grant dediğinde misal şu Kırgızistan hazır 5 milyar pay karızımız bulup pay mı? 5 milyar dedik ki yandan da aşık etti. Anın köbünesi ушул көп тараптуу донорлордон алынган акчалардын мисалы үчүн ошондой дүйнөлүк банктан же Азия өнүгүү банкынан алынган каражаттардын көбүнесе көлөмдүү пайызы грант болуп келет. Калганы карыз болуп келет. Биздин дээрлик ошол өнүгүп келаткан өлкөлөр үчүн, өнүгүп жаткан экономикалар үчүн деген шарт менен, келишилген шарт менен бизге курулай гана карыз берместен жана карыздары деле ошол жеңилдетилген шартта берилет. Анан ошол кээде 20%, кээде 50%га чейин гранттык түрдө берилет. Демек ал кайтарылып берилбей турган бекер акча десек. Ал акчаларды албетте ошол эле дүйнөлүк банктын акчасын карачы болсок же Азия өнүктүрүү банкынын акчасын карачак болсок алардын тилеген проценти ал АКШ салган акчалар. Анткени ал банктарда негизги донор Америка Кошмо Штаттары. Анан эгер ошол акчаларды салыштырчу болсок жарандык коом чөйрөсүнө мамлекеттик эмес жана коммерциялык эмес чөйрөгө келип жаткан гранттардын көлөмү албетте такыр эле кичинекей. Ал он эсе эмес, мүмкүн 100 эсе эле кичинекей эле гранттар болот. Бирок айырмасы бар менимче өтө принципиалдуу карапайым эл үчүн айырмасы бул эгер мамлекет аркылуу берилип жаткан 10 миллиондоп 100 миллиондоп берилип жаткан долларлап берилип жаткан гранттардын колдонулушу, сатталышы ар кандай келишимдердин бюрократиялык жана негиздердин анан ар кандай институционалдык тараптардын катышуусунун алкагында карапайым калкка жокко сөзөй көзүнө илинбей деле кетип калат кийин көбүрдө. Анан буга чейин президент өзү деле баш болуп айтып келип атпайбы, ушунча карыз алып турбуз, ал карыздарыбыздын баарысы буга чейин ошол кумга куйган суудай болуп жок болуп кетип кетет. Эми кайсы бир деңгээлде албетте ошол кумга куйгандай болгон акча келбесе деле кыйналып калмакпыз. Бирок чындап анын дайыны көбүнесе жок. Ошол кичинекей болсо деле көлөмдөгү өкмөт уюмдарын иштетип жаткан, алып келип жаткан гранттары бул түздөн түз, ортомчусуз, ар кандай бюрократиясы аз бир топ эле азыраак болгон түрдө карапайым элдер ар кандай коомчулуктарга кереги бар болгон ар кандай категориядагы жарандарга мисалы үчүн майыптарга, жаш балдарга, окуучуларга, жаштарга негизине же кыз келиндеринин укуктарын коргоого же айлана чөйрөнү коргоодогу ар кандай коомчулуктардын аракеттерине жумшалат. Ал акча мындайча айтканда дайын акча. Кичине болсо да жанагы 10 миллион доллардын 100 миллион доллардын атын гана уксак бул жерде ошол 100 доллар болсо дагы колуна алып жаткан коомчулуктар. Эгер буундай айтылып жаткан мыйзам кабыл алынчу болсо Нарматова деген эжекебиздин түрткөлөп жаткан мыйзам кабыл алынчу болсо анда албетте бул гранттарды берип жаткан донорлор үчүн өтө чоң дилемма болот. Анткени алар албетте өздөрү коркпойттур. Акчаны берсе берет. Бирок ошол Кыргызстанда иштетип, ошол коомчулукка берелип, ар кандай иш долбоорлоруна каралы деп ошол акчаны алган тараптар, уюмдар жоопко тартылып калышы мүмкүн болот.
Андыктан ошондой тобокелге салбай эле деп деле мисалы үчүн ал донорлор акчаларын кыскартып коюу үчүн же бербей калыш мүмкүн. Ал тобокел өтө чоң. Анткени көргөн киши чындап байкайт да көргөн кишилерди мен чакырар элем. Ал жогорку кеңештин вебсайтына да чыгып аткан азыр билбейм кайта арылып салдыбы. Ал мыйзамды түшүнгөн киши дароо чачы тик турчу. Долбоор. Ал жерде дээрлик эмне гана кылбагын эгер бийликке, негизинен бийликке же ошол тиешелүү органдарга жакпачы болгон же бирөөгө жакпачы болгон иш аракет болсо ал айырмасы жок сен эмне кылып атасың балдарды тарбиялоо тармагындабы ден соолук тармагындабы кандай гана болбосун жоокко тартылып калуусун толук ыктымал болуп калат. Ушунчалык бийик деңгээлдеги тобокелден ары туралы деп албетте көптөгөн донорлор акчасын коротпой коюшу мүмкүн алып келбей коюшу мүмкүн же өзүбүздүн эле ошол жарандык коом уюмдары тобокелден ары бололу деп эгер бизди чындап эле ушундай чет элдик агентсиңер өкүлсүңөр деп жанагы аркана айбибизге да шек келтире турган атты илип мойнубузга койчу болсо анда андан көрө кылбай эле койду ушул ишти деп жабылып калышы элем. Ошол жөнүндө бир эки сөздөрү бар экен могу катта ушул социалдык ар кандай тармактагы көрсөтүлүп жаткан жеткирилип жаткан кызматтарда токтоп калышы мүмкүн. Бул менимче бул конкреттүү жана реалдуу кооптор десек болот. Анан негизи АКШ кандай өлкөлөр болбосун, жалпы эле ошол батыштагы өнүккөн өлкөлөр, Кыргызстан болобу, башка өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн саламаттыкты сактоо тармагынан баштап, мисалы ошол эле вакцина, жаш балдарды эмдөө, туберкулез, спиртке каршы күрөшүү баарынан баштап эле анан бардык нерселерге жардам берип келет да. Андан кийинки ушул шаардык транспорттон баштап жакында эле жардамдар алынып келатат. Анан ошол жактан алып караганда бул өлкөлөргө өлкөнүн демократиялуу болуусу канчалык маанилүү? Мисалы Кыргызстан азыркы учурда мурдагы жылдардан айырмаланып авторитардык өлкөлөрдүн катарына кирип калбадыбы? Ушул жардамдарга бул өлкөнүн түзүлүшү же болбосо режимдин түзүлүшү канчалык маанилүү болот бул чечимдерди кабыл алууда? Эми реалдуу караганда албетте тийиштүү болгону менен анчейин жакшы эмес дегени менен албетте такыр байланыштар үзүлүп калат же кызматташуу токтоп калат деген менимче туура эмес фактыга жатпайт. Албетте ошол эле Кошмо Штаттары бизден да өтө авторитардык болгон өтө диктатурага жакын болгон мамлекеттер менен деле маласы бар кайсы бир деңгээлде бирок алар чектелүү гана чөйрөлөрдө болуп калышы мүмкүн. Мындай сиз жана эсептеп кеткендей өтө ар тарапта ар чөйрөдө жумшала турган ар кайсы тармактарга жете турган жардамдарды берүү кызматташууларды колго алуу деген мүмкүн азаят. Экинчиден ар кандай башка саясий процесстерде мисалы үчүн ошол эле геосаясатта коопсуздукту камсыздоо саясатында кызматташууда албетте демократиялык өлкөлөр өздөрүнө тил табыша ала турган орток ошол адам эми эркиндик деген эми эркиндик теңдик деген бул адам затына таан баалуулук батыштын баалуулугу эмес. Эгер ошондой баалуулуктарга карманган коом менен жана өз элин басмырлаган репрессияга алган өлкөнүн ортосунда тандоо болчу болсо албетте ал биринчисин тандайт. Анткени андай жерлерде ошол иштерин алып баруу дагы ишенимдүүрөөк болот. Ал жерде алып барганда мисалы үчүн ошол эле Американын акчасы болобу же Канаданын же Австралиянын акчасы болобу биз ушул мамлекетке акча бердик эле ал мамлекет биз көздөгөн максаттарга каршы колдонуу өз элине каршы максаттарга колдонулуу деген сөз чыкпасына кандай десем өбөлгө болот демократиялык өлкө болсо. Анткени андай суроолор сөзсүз өздөрүнүн жарандары тарабынан коюлат ал мамлекеттерге. Ошондуктан бул менимче мааниси бар эми такыр эле кескин оң жана же терс же кара же ак түрдөгү категориялык түрдөгү айырма берет дегенден алысмын бирок албетте алар айырма бар.
Анан бул негизи бул каттын бар кат жөнүндө маалымат чыккандан кийин эле ага улай эле кыргыз президенти Садыр Жапаров да өзү интервью берди. Анда деген Кыргызстандагы сөз эркиндиги, демократия жөнүндө сөз кылганда, негизи ушул интервьюну кандай бааладыңыз? Себеби дегенде Садыр Жапаровдун айтымында Кыргызстанда сөз эркиндиги дагы деле бар, сөз эркиндигине жолтоо болгон киши жок, жана ал эми жанагы кайсы бир басымга алынып аткан журналисттер бул коомго кандайдыр бир бүлүк салган күчтөр катары бааланыптыр да. Ова. Биринчиден мен кичине болсо да ыраазы болгонум. Президент биринчи эле сөзүндө айтып атат. Кыргыз коомунда, Кыргызстанда сөз эркиндиги бар, болот жана болуп келген. Андай болбосо же токтоп калса, ага кыргыз эли жол бербейт. Жок эле дегенде символикалык түрдө болсо да ушул сөз эркиндиги баалуулук экенин өз сөз менен айткандыгы менимче бул жакшы нерсе. Эми экинчи такыр башка нерсе, албетте сөз эркиндигинин бар же жоктугун ал президенттин көз карашында баасы менимче коомдогу карапайым элдин байкап жаткан кабардар элдин баасына караганда бир топ айырмаланат экендиги байкалууда. Биз байма-бай өзү эле өз коомубуздун эле ичинде, сырттан эмес, америкалыктар эмес, өзүбүздүн эле арабызда күн сайын байкап жатабыз. Сөз эркиндигинин басымга алынып аткандыгы, сөз эркиндигин колдонуп маалыматтык майданда иш алып бараткандар эң бир оо жок, негизи жок, ишенимге татыбаган негизде менен камакка алынып аткандыгы, жоопко тартылып аткандыгы менимче байкап турабыз. Ушулардын баарысы ошол сөз эркиндигинин кысылып бараткандыгы, азайып бараткандыгы жөнүндө талашсыз бир көрсөткүч десек болот. Президенттин байкоосунда ушул бизге ушундай кабатырлантып жаткан көрүнүштөрдүн баарысы көрсө бул ою бузук, ою арам, иши арам, мамлекетти дестабилдештирүүгө, бүлгүнгө салууга кызыктар болгон тараптардын сөз эркиндигин жамынып алып кылган аракеттер экен. Менимче бул албетте так айтуу же эмне себептен келип жатат мындай баа берүү, аны айтуу кыйын. Менимче президент чындыгында дагы бир жолу жакыныраактан өзүнүн төңөрөгүндөгү Куп Лаппай деген кеңешчилеринен эмес, түз андан ал кишиден көз каранды болбогон, күн сайын, саат сайын кулагына шыбырап турган эмес, сырттан болгон кабарларды алса дейт. Анан чында менде мындай ой келип атат. Президенттин акыркы бир топ айткан сөздөрүн карап, чындап мүмкүн президент өтө бир катуу информациялык, маалыматтык бир Вакуумда. вакуум деле эмес мүмкүн. Информациялык бир атаканын курмандыгы болуп жаткан жок экен. Эми ушунчалык кооптуу нерселер болуп аткандай сезбек ага. Анын президенттин эле эмес, негизи эле мамлекеттик бир топ башка бийик орундагы кишилердин көз карашында Кыргызстанда мына бир аз катуураак кармабаса бирөө келип бийликти оодарып салат экен. Бирөө келип Кыргызстанды дестабилдештирип салат экен. Дагы бийлик оодарып салганга ынтызар болгон маанилүү күчтөр бар экен деген ой бар окшойт. А менимче сырттан карап мен ошол саясатты саясий процесстерди байкап турган киши катары эле айта алам, андай коркунуч жок Кыргызстанда. Дестабилдештирүүгө кызыктар болгон адамдарды деле андайлар ар кандай ар ким ар кандай сөздү айтышы мүмкүн эгер чын болгон кезде. Бирок ошондой ар бир адамдын аркасынан чуркап барып аны сотко тартып Facebook'ta же Twitter'de bir söz айтып койгон үчүн гана камалып жаткандарды байкап атпайбызбы? Бул деген менимче аша чапкан бир кооптонуунун натыйжасында келген аракет окшойт деп билем. Ошондуктан ойлоп атпаймынбы? Бул информациялык жактан өтө бир жактуу, кескин бир жактуу
жана агым болуп атат го дейм да президент тарапка. Анан ушул менен улайлап жанагы Кыргызстанда болуп аткан акыркы окуяларды ошол эле журналисттер, мыйзамдар баарын бул Орусиянын жолун жолдоп бараткан өлкөгө айланып баратабыз депчи. Себеби дегенде мисалы айрыкча журналисттердин камалуусунда мурда биздин жарандык коом мындай аяныч көз караш менен караган Борбор Азиянын башка өлкөлөрү бизге деген мындай көңүл айтып дегендей ушундай өз колдоосун билдиргенде аябай сезилди да ушул нерсечи. Сиз ушуга кандай карайт элеңиз? Азыр Кыргызстан кайсы жол менен барат? Кыргызстан азыр тилекке каршы албетте ошол бизди курчап турган кошуналардын жолу менен ошол эле Орусиянын жолу менен бараткандай түс калтырат. Менимче ал албетте бир чети өтө табышмактуу деле таң калыштуу деле нерсе эмес. Негизи көбүнчө саясий окуялар, саясий кубулуштар ошол төңөрөгүндө байкалып жаткан форматтар менен, байкалып жаткан үлгүлөр менен коштолот, алардын жолуна түшөт. Ал дайым саясатта эле эмес, башка жерлерде де болот. Адам көргөнүн кылат. Бала көргөнүн кылат дейбиз. Ошол сыяктуу эле өлкөлөрдө да башкаларды көрүп, ошолордун жолу стабилдүү болуп атат. Ошолордун бийлиги күчтүү болуп атат. Ошолордун жетекчилерин айткан дегени деген болуп атат. Меники деле ошондой болсо жакшы болмок деген ал менимче эч кандай бир табышмактуу нерсе эмес. Ал менимче болуп атат. Менимче тилекке каршы ошондой болуп баратабыз. Кыргызстандын ал андай башкалардын жолуна түшкөндүгүндө менимче биз так ошолор жыргап жаткан, так ошолор анын дивиденттерин, пайдасын көрүп аткан кырдаалга ошондой натыйжага жетишебиз деген менимче адашуу. Эгер ошо Казакстан ошол жол менен жыргап бараткан болсо деле, же Өзбекстандын бийлиги ошол жол менен жыргап бараткан болсо деле, биз ошолордун бир жактагы ыкмаларын колдончу болсок, мисалы үчүн ушу эркиндиктер жөнүндө ыкмаларын колдончу болсок, биз деле ошолордой болуп калабыз деген адашуу. Анткени алардын бийлигинин азыркы турпаты, азыркы позициясы ал көптөгөн нерселерден куралган, көптөгөн факторлордон куралган натыйжа. Ал сөз эркиндигин басмырлоо бирөөсү гана, ингредиенттердин бирөөсү гана. А бизде калган ингредиенттер жок. Биз ошо эркиндиктерди басып койсок эле ошолордукундай болуп калабыз деген өтө чоң адашуу болот. А бизде аларга салыштырмалуу башка артыкчылыктарыбыз бар. Башка өзгөчөлүктөрүбүз бар. Биз ошол артыкчылык өзгөчөлүктөрдү жокко чыгарып алуу коркунучунда турабыз. Анткени чындап айтканда биздеги өзгөчөлүк жана башка кошуналардан ашыгыраак жетишкендигибиз бул так ошол эркин жарандык коомдун аракеттери менен, эркин жарандардын аракеттери менен куралып келет. А башка бир нерсе бул албетте саясат таануучу катары, активист катары эмес, ушу байкоочу катары айтар элем, албетте буга чейин дагы Жапаровдун бийлигинде эмес, Атамбаевдин бийлигинин алдында эле ага чейин го бетер позитивдүү жана жемиштүү диалог болгон эмес. Дээрлик бийлик менен бей өкмөт жарандык коом ортосунда, уюшкан жарандык коомчулук ортосундагы диалог орун албай келет. Бийлик өз жолу менен, жарандык коом өз жолу менен, жана басмырлоо, репрессия жок кезинде деле экөө параллелдүү бири бирине анчейин жакын келбеген жолдор менен басып келишет. Жергиликтүү коомчулуктарда кайсы бир жерлерде бар албетте, бирок жалпысынан бийик деңгээлдеги диалог жокко эсе болуп келет. Же карама каршылык, же тааныбоо бири бирин. Менимче азыр эгер чындап жана стабилдүүлүк бекем болсун десек, коом ичиндеги ынтымак бекем болсун десек, коом ичиндеги көйгөйлөр дагы, жетишкендиктер дагы ар тараптуу негиздүү деңгээлде талкууланса десек, анда менимче так ошол
камоого алып же оозун жабууга аракет эмес, эскерисинче диалогго өтүшүбүз керек. Аны биринчи кезекте албетте бийлик түшүнүп башташы керек болчу. Менимче дагы деле кеч эмес, эгер ушундай күчү болсок, менимче биз ушу биздин артыкчылыктарыбызды жоготуп албай, тескерисинче аны дагы да декемдесек болмок. Мисалы, негизи эле сизге саясаттануучу катары ушул дагы бир нерсе жөнүндө сурайын дегенде, эгер Кыргызстандын азыркы бийлигин жалпы эле рейтингин алып карасак, канчалык кайсы бир кемчиликтер кеткен күндө деле эл арасындагы рейтинги бийик бойдон калууда да. Ошол эле көз карандысыз изилдөө институттары чыгарган жыйынтыктар боюнча делечи, анан ушул убакытта деле бийлик ушунчалык мындай бир күчтөрдөн коркуп аткан эмне үчүн ушул өзүнө ишенбестиктин жоктугу бул эмнеден улам болуп атат? Азыр ал бийликтин рейтинги бийик экендиги ал факт. Аны жаман көрсөк дагы, жакшы көрсөк дагы менимче реалдуу моюнга алчу нерсе мүмкүн 21-нчи жылдын башында мындан да жогорураак болгон, ал азайды. Азыр азайбай койбойт. Бирок ошенткенде деле азыр элдин жарымынан бир топ көбүрөөгү бийликти колдоп аткандыгы менимче ал айкын нерсе. Ушундай кырдаалда бийликтин чоочулап аткандыгы чындап мени да таң калтырат. Бирок жана айтып атпайм, бул менимче жөн жерден эмес, ушул атайын ар кандай маалыматтык чабуул болот болушу мүмкүн. Маалыматтык бир жактай, бир тараптуу жана тынымсыз, үзгүлтүксүз аракеттердин натыйжасында ушундай дээрлик паранойя деңгээлиндеги коркунуч байкалып атат. Албетте буга чейинки тажрыйба деле себеп болуп атат. Ошол рейтинги жогору деген Атамбаев деле бийликтен кеткенден кийин дароо түшүп калды. Рейтинги жогору деген Бакиев деле дароо эле унап калды агынан. Анан эми баары түшүнөт да, ошо рейтинг жогору болуп турганда деле бийликтин алдында ар кандай уюшкан топтор келип протест кылып анан иш аракет кылса уурдалып салышы мүмкүн деп. Бирок азыркы кезде менимче андай объективдүү негиз жок, ошондой болуп кетиши мүмкүн деген. Бизде чындап Кыргызстанда азыр бийлик алмашып кетүүсү, мыйзамдан, конституциядан сырт жолдор менен алмашып кетүүсү менимче өтө өтө төмөн. Андан коркуу жана ошол болушу мүмкүн деген божомолдун негизинде алдын алууга болгон аракеттердин натыйжасында кырдаалды чындап бузуп алуу коркунучу турат. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол эле, негизи акыркы убактарда Кыргызстандагы Кыргызстандын тышкы иштерине кайтып келе турган болсок, Блинкендин каты, андан мурун ошол эле Британиянын жанагы санкция боюнча министрлердин келиши, ушул нерселер бардыгы Кыргызстанды мындай чет элдик аренадагы ордуна кандай таасир берет? Негизи биз азыр кайсыл жол менен барсак ушул мындай чет элдик аренада өзүбүздүн жүзүбүздү сактап калабыз деген пикирде. Себеби дегенде мындай алып карасак, бизди бир четинен мындай бир аз демократиясы бар болчу ушул өлкөдө деп батыш тараптагы бир аз лоялдуу мамиле кылып атат, экинчи тараптан орустарга жардам берип атат деп жалпы дүйнөлүк окуялардын саясатында ушундай кандай өзгөрүү болушу мүмкүн? Албетте азыр эл аралык майданда өтө татаал жана өтө көп тараптуу бири бирине карама каршылыктар көп болгон процесстер жүрүп атат. Албетте бизге оңой эле эмес, мындай биздин жолубуз мол деп так эле айтып коюп бир жол менен кетип калуу өтө кыйын. Ар бир кадам, кайсы гана тарапка бир кадам шилтебейли, экинчи тараптан да келе атат чакырыктар. Мындай деңгээлде менимче биз кайра эле байма бай айтылат, бирок түшүнүлбөй келген нерсе, Кыргызстан өз аракетибизди өзүбүздүн бакубаттыгыбыз үчүн, өзүбүздүн бактылуулугубуз үчүн, өзүбүздүн өнүгүүбүз үчүн аракеттенишибиз керек. Демократия дечү болсо биринчи кезекте кыргыз элинин демократиясы болуш керек. Демократия Америка үчүн эмес. Жана айтпадым го, демократияны жокко чыгарып салсак деле кайсы бир деңгээлде алакабыз боло берет. Азайат мүмкүн,
Ancak yaxşı olur ki, bürok kullana verir. Bürok demokratiyalı, sapattu, erkin, başkaru cana, iç, onun içindeki mamleler. Bu bizim elin baktılı olur. Bizim elin yaxşı yaxşı olsun için bu bekem düşünüşümüz gerek. Oşol prinsipten, oşol bulaktan çıkan seçimde ben seçimler olsa, oşondan bulayım arkanda dışkı siyasattaki vektörlerimizde alıp parça olsak, biz Rusya menen bulu, Avrupa, Amerika menen bulu, bizden emneki kanday hareket bulu atkandır yönünde bekem ayta alsak bulu. Ay, eğer bizden içki olduk içindeki mamilelerimiz arsar bol, jarım jarandarımız düşman katarı sıfatlı. Birinci mamleket başçısı tarafından düşman katarı, buzuku katarı, ilce patriot degen sözler menen akında sıfatlay bergende, benimçe al sırtkı mamlelerimizge daha önce den berbeyt eskerisinçe bizim mümkünçülüğümüzdü, avroyumuzdu azaytlar. Şoğu jaraşa bizim pandoğuz da tarıydı. Benimçe uçunu bekemi düşünülüyor. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Азчаа медиа эфиринде Америка Кошмо Штаттарынын мамлекеттик катчысы Блинкендин президент Жапаровго жолдогон каты, анын себептери кандай жыйынтыктарга алып келиши мүмкүн, негизи эле Кыргызстандагы акыркы окуялары жөнүндө саясаттануучу Эмил Жураев менен кеп курдук. Эмил байке келип бергендериңизге чоң рахмат. Кийинки берүүлөрдөн Çok görüşkönçө, rahat. сак саламат болуңуздар. Чоң рахмат.